Assalamu alaikum. Amansızlar mı? Hurmattu Kırgızstandıklar, jalpı mekendeşler, salamatsızlar mı? Biz bugün sizlerge Bişkek şaharından Evro Bruschatkalardı gösteriyoruz. Kuruluşçular, kuruluşçular, barsızlar mı? Bu malumat sizler için öte manili bulut. Bişkek'te Evro Bruschatkalardı çıkartan atayın kampanya var. Caygaşkan ceri 4. Gorbaninsa'a yakın Akhumbayev prospektisinin mına uşul Çortekov prospektisinin kesilişinde dal uşul 4 köçede caygaşkan. Tigi 4 köçeden ıldığa 4. Gorbaninsa tarafka bolgonu 50-70 metre ötesidir. Avtomoykadan ötkönden kiyin ayaldamanın artında Evro Bruschatkalardın vitrinası turattı ugandar. Gördünüz törbü? Mına uşul Bruschatkalardın bağlarını ait biriz. Kança türü var. Kanday öndürülöt, alardın sapatı kanday, büyük bağırın bilip beriz. Aleme sizler tüy tüşüp arsanızlar 500 metreden kiyin, oncakta 4. Gorbalitsa. Kana mesele cürünüzler, emi bir katar körüp çıkalı. Nazar salıp durunuzlar, uşul buruş şatkalardı çekeden görsütöz. Uyuşturu uçusu bulcerdegi menedjer ağağız var, Mark Len ağağız. Assalamu aleyküm. Aleykassalam. Kanday, jaksız mı? Jakşı, jakşı özgür kanday. İşleriniz jakşı mı? İşleriniz şükür, Allah'a şükür. Hatır otaslar mı? Жақсы, қолдан келгенін қылып отабыз. Машалла. Аябай жақсы. Мен Нарах Берақа көп өтем де, бұл Чортеков проспектісі арқылыучы. Анан Евро Бурушатқаны көп өтем де. Анан ары өткенде басқа-басқа түрлері илдеп қалады бұл жердечі. Қанша түр Бурушатқа шығара аласыздар? Азырқы уақытта біз Бурушатқаның 25-30 түрін өндіріп отабыз. 25-30 түрі бар. 30 түрін азырынша. Пландарыбыз да көп. Эмдиги жылы биз 50-60 түрүн чыгарганга жакшы пландарды коюп атабыз. А канча жылдан бери Евро Бурушчаткаларды чыгарасыздар? Евро Бурушчаткалар мына биздин агаларыбыз баштаган бул иште. Ага. 2015'ten баштап ушуну Ташкенттен атайын технологиясын үйрөнүп келип, 2015'ten бери мына быйыл 6-нчы жыл. Кудай кылып. 6-нчы жылга. 6-нчы жыл. Кыйла опыт болуп калыптыр а? Тажрыйба буйруса болуп калды жакшы эле. Туруктуу клиенттер бар экен а? Туруктуу кардарларыбыз бар. Кудай шүгүр. Машалла. Жакшы. Ылайым борбор калабыз Бишкекти ушул Евро Бурушчаткалар басып кетсин. Ошондой болсун. Тротуарлардын баардыгы ушундай жалтыраган татынакай жакшынакай Бурушчаткалардан болсун. Айтканыңыз келсин. Кана жүрүңүз эми Бурушчаткаларды бир чекеден көрсөтүп бериңизчи. Мына чекедеги кооз Бурушчаткаңыздан баштайлычы. Эмне деген Бурушчатка? Баасы канча, квадраты канча? Айтып бере бересиз. Марклен ака. Бул Бурушчатка кирпичик деп аталат. Ага. Эң кымбат брусчаткабыз ошол азыр. Мына түстүү брусчаткасы цветною 530 сом, ал эми серий светтеги боз түстөгүсү 450 сомдон. Калыңдыгы 5 см. Калыңдыгы 5 см. Ошондо бул штугуна эсептелинет. Жок, квадрат метрин эсептелинет. Квадраты канча болуп калат ошондо? Ошондо 530 сом цветною, серии 450 сом. 450 сом. Жакшы. Аябай жакшынакай чыгат экен, э? Жакшы, эң жакшы көп өткөн брусчаткалардын катарына кирет. Охо, мына жалбырак сыяктуу, кандай бул э? Эмне деген брусчатка болду? Бул брусчатканын аты жалбырак деп аталат. Сиз айткандай туура. Быйылкы жаңы келди, жаңы. Жаңы. Жаңы вариант. Аха. Бунун баасы 450 сом. 450 сом. 450 сом. Аябай жакшы көрүнөт экен, э? Жакшы көрүнөт. Караңыздарчы туугандар, өтө сонун экен. Көзгө жагымдуу экен. Необычный чыгат экен. 430 сомдон алабызбы? 1 метр квадрат. 450 сом анан баягы эме объем көп болсо скидка каралат. Скидка болот. А так 450 сомдон, э? 450 сом. А жакшы. А үстүндөгү брусчатка эмне деген брусчатка? Үстүндөгү брусчаткасы да жаңы новинка брусчатка, Самарканд деп аталат. Самарканд. Самарканд. Мунун да баасы 450 сом, калыңдыгы 4 см. Бул дагы быйыл жаңы келип, элдин абдан кызыгуусун жаратууда бул брусчатка дагы. Жакшы. Самарканд көрдүңүздөрбү? Атайын мындай ислами орнамент түшүнүлүптүр да? Көрдүңүздөрбү туугандар? Так, кийинкисичи? Башкача го бул? Бул башкача, туура. Бул дагы быйылкы жаңы келди. Старый город деп коет, эми кыргызчасы Байыркы шаар. Байыркы шаар. Байыркы шаар. Бул ушундай майда-майдабы же? Жок, бул размери өлчөмү 40га 40, калыңдыгы 4. Могу мына 1 плитабы? Плита, плита. 40га 40 плита. Бирок машинаны көтөрө, жеңил машинаны. Калыңдыгы 4 см. Старый город тең. Старый город. Бунун штугуна эсептелинеби же квадратын? Квадрат метри мунуку 400 сомдон турат. Квадраты 400 сомдон. 400 сомдон турат. Бул жеңилирээк түшөт экен, а? Бирок жакшы көрүнгүдөй экен. Абдан жакшы. Абдан жакшы. Мына булчу. Бул брусчатканын аты Астана.
Астана. Астана. Казак туугандардын. Казак баурларыбыздын Борбор калаасынын атына койгон турбайсыздарбы? Бул ошол баягы өзбек туугандар өзү форма өндүргөн өзбек фирмалары аттарын коюп жиберишет бизге. Биз ошо менен атайбыз да. Астана деген Астана деген. Кыргыздын оюсу түшүрүлгөн. Кыргыз менен казактын оюсу бир эле болсо керек орнаменти. Баасы орнаменти биз окшош эле да. Баасы 450 мунуку дагы. 450 сом. Калыңдыгы 4 см. 4 см. Кийинкиси? Кийинки брусчатканын аты Арабская Захра. Арабская Захра. Арабская Захра. Бул брусчатка баягы эң евро брусчаткалардын атасы, эң башында чыккан формалардан. Ооба, ооба. Азыркы күнгө чейин өзүнүн эмесин кадыр баркын чүрбөй, өтүмдү брусчаткалардын катарына кирет. Мунун калыңдыгы 4,5 см, баасы 450 сом. 450 сом. Жакшы. Кийинкиси? Кийинки брусчатка бул Алия деп аталат. Алия? Алия. Машалла. Алия брусчаткасы, мунун деле баасы 450 сом квадрат метри. Калыңдыгы канча? Калыңдыгы 3 см. Жок, жаңылып жатам, 3-7 см. 3-7 см. 4-кө жакын экен да? 4-кө жакын. Бирок мындай көрүнүшү жакшынакай экен мында. Көрүнүшү абдан эң чоң-чоң көздүү экен да. Шаардагы бүт жанагы восточный стилдеги кафенин баары ушу Алияны коюшат. Алияны коюшат. Өтүмдү брусчаткалардан. Жакшы, кийинкисичи бул өзгөчөгү бул дагы. Кийинки брусчатка бул Фаиза деп аталат. Фаиза. Бул дагы абдан элдин суроо талабын талабына ээ брусчатка. Калыңдыгы 4 см, мунун дагы баасы булардыкына окшош эле 450 сомдон. 450 сом. 450 сом. Жакшы. Мына бул да өзгөчө экен. Мен башка брусчатка өндүргөн цехтерден көрбөдүм эле мынанычы. Бул брусчатка дагы Танго деп аталат аты. Танго. Танго. Тангонун баасы канча? Тангонун баасы деле 450 сом. 450 сом. Калыңдыгы 4 см. Бул дагы абдан көп өтүмдүү жакшы брусчаткалар. Жолу жакшы брусчаткалар. Аябай жакшы жарашкыда экен. Бул анан бөлүк-бөлүк болот экен, а? Ортосу 4 түстүк, анан баягы устанын эмгегин көбүрөөк талап кылган брусчатка. Ушундай экен. Уста демекчи, усталар барбы брусчатка басып берген? Усталар бар. Өзүбүздө мыкты усталардын бригадалары бар. 5-6 бригада бар. Алар ошол кардардын табитине жараша оюндагысынан дагы жакшыраак кылып туруп орнотуп беришет. Орнотуп беришет. Аны эми өздөрү менен келишип алабыз да? Өздөрү менен келишип аласыздар аларды. Туура. Жакшы, усталар бар экен. Туугандар, усталар барбы деп сурайсыздар. Кийинкиси? Кийинки брусчатканын аты Звездопад. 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 Мунун калыңдыгы 4,5 см, баасы 450 сом. 450 сом. 450 сом. Жакшы, бул да арзан экен, жакшы. Мол жатты жаап коёюнчу. Кийинкиси? Бул брусчаткан аты Бишкек. Бишкек. Борбор калаабыздын атына коюлган. Бишкек. Мунун да баасы 450 сом. Калыңдыгы 4 см. 4 см. 4 см стандарт. Баасы канча дедиңиз? 450 сом мунуку. 450 сом. Кийинкисичи? Кийинки брусчатка бул арабик деп аталат. Арабик? Арабик. Так, арабик канча турат бунун? Арабик 450 сом. 450 сом. 4,5 см. 4,5 см. 4,5 см калыңдыгы. Бул ошо экиге эле бөлүнөт экен, а? Эки детальдан турат. Эки детальдан турат. Жогору жагын алып койсоңор эле маялды жакшы өндү алып турат. Мына брусчаткадан дагы эле бар, а? Бул брусчатка баягы брусчаткандын атасы. Атасы, ооба. Атасы эң баягы Бишкекке жаңы брусчатка келгенде эң кадыр барктуу брусчаткалардын биринчи ушулар чыккан, а? Ушулар болчу. Бул деле азыр деле суроо талап күч буга. Азыр деле суроо талап күч. Эми бул классика болуп калды. Ооба. Азыркыча айтканда мунун баасы 380 сомдон. Эки баягы кызыл гүлү менен анан шоколад гүлү менен бар да. 380 сом, калыңдыгы 4,5 см. 4,5 см. Аябай калың болот экен. Бул чекедегичи? Чекедеги брусчатканын аты Парус. Парус? Парус. Парусту да көп жерге коюшат, э? Парусту да өтүмдү брусчатка. Мунун дагы баасы 450 сом. Калыңдыгы 4,5 см. Калыңдыгы 4,5 см. Эми маркылен ага, байке, айтыңызчы, тиги лоточолорун, анан чекесиндеги барьерлерин кандай сүйлөшөбүз? Алардын баалары, түрлөрү кандай болот? Мына бул бордюр деп аталат. Бордюр. Бордюр. Чекесинде бордюрлардын баасы 90 сомдон 170 сомго чейин. Метриби же? Штугу. Штугу. 50 см стандарты. 50 см болот. Ушунун могу түстүү бордюр бийиктиги 12 сантиметр. Бул 120 сом болот. 120 сом. 120 сом.
А муну аркаңыздагы лотокчочу? Бул лотокчо. Бул дагы 120 сом. 120 сом. 120 сом. Штугу, э? Штугу 120 сом. А муну ал жакта бир аз башкачараак түрү да бар экен. Лотокчонун кененирээк чоңураагы да бар экен, э? Бул жакта лотоктун чоңу бул атайын жанагы уна тебелей турганга, уна киргенде бул күчү көбүрөк. Аха. Мунун баасы 170 сомдон. 170 сомдон болот. 170 сомдон, э. Жакшы. 170 сомдон экен туугандар. Андан сырткары тетигич чекеде дагы бир башкачараак жасалган рушаткалар бар экен. Эми бул жагындагы жолдун боюн тетиги дарбазага чейин толтурат экенсиздер да, витринага. Толтурабыз, ооба, толтурабыз. Мына рушаткалар канчадан? Кандай рушаткалар булар? Бул рушатка баягы эң арзаны тротуарная плитка деп коет, баягы машина көтөрө албайт, калыңдыгы 3 см. Баалары серии 280, түстүү рушаткалары, түстүү плиталар 330 сомдон. 330 сомдон. 330 сомдон. Анан могу жанагы серий эң арзан бар жүр бул 90 сомдон. 90 сомдон туура келет. 90 сомдон. А сиздерде наличи постоянно барбы? Келип эле жүктөп кетебизби же алдын ала заказ бериш керекпи? Жок, бизде негизинен резерв кенен. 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 Кудайга шүгүр кенен. Ар бир түрүнүн бизде азыр бир 300-400 квадраттан запаста турат да. Запаста турат. Баягы күтүп тур, мынча күндөн кийин деген азырынча жок. Колдон келишинче запасыбыз кенен. Сразу эле жүктөп бергенге болот. Шаар ичи, Бишкектен ичи жеткирип берүү акысыз. Охо, зор экен. Доставкасы бекер турбай шаар ичинде, э? Доставка бекер. Аябай жакшы экен. Тиги өндүрүш цехиңиздерге да бир кирип таанышып чыкпайлы Маркленбай ке? Сөзсүз түрдө жүрүңүз. Кана жүрүңүз. Өндүрүш цехин дагы көрөлү туугандар. Дал ушул брусчаткаларды азыр кайсы жерден өндүрүлөт, аны да көрөсүздөр. Назар салып туруңуздар. Экрандагы номерлерге чаласыздар эгерде кандайдыр бир кызыгуулар болсо. Мына айтып аткан жанагы брусчаткалардын баардыгы ушул жерден даярдалып, кургап чыгып, мына ушул жерлерге тизилип, өзүнүн ээсин кардарларды күтүп турат бул жердечи. Охо! Мына брусчаткалар көрдүңүздөр, Маркленбай айке. Бул жер өзүнчө эле бир брусчаткалардын дүйнөсү турбайбы, э? Брусчаткалардын дүйнөсү, кичинекей дүйнөсү азыр. Кичинекей дүйнөсү. Караңыздар туугандар, бүт брусчаткаларды гүл гүлүнө карап өндүрүп чыгарып, жык жыйма кылып мынтип жийип коюптур. Көрдүңүздөрбү? Канчалаган брусчаткалар өндүрүлөт экен. Аябай чоң объемдо өндүрүлөт экен. Эми ушунча брусчатканы өндүрүш үчүн атайын жумушчу күч керек да? Жумушчу күч керек. Канча адам иштейт эми бул жерде? Азыр бизде бир 15-20 балдар иштейт, мастер балдар. Атайын жумуш менен камсыз болуптур да, э? Жумуш менен камсыз болду. Машалла. Сиз айткан ушул 30 түрү ушул жерден чыгат тең. 25-30 түрү мына ушул жерден чыгарабыз. 25-30 түрү ушул жерден чыгарылат. Ушул жерден чыгарабыз. Тетиги зданиялардын ичинде да өндүрүлөт да? Ооба, бул жерден ушул жумуш жүрүп атабы азыр? Жумуш жүрүп атат. Кирип көрбөйлү? Кирип көрүңүз. Кана иш процесси менен таанышалы. Иш процесси менен дагы таанышалы. Негизи өндүрүп чыгаргандан кийин канча убакытта бир курутуп анан чыгарып жыясыздар? Куюлгандан кийин 48 саат баягы естественная сушка деп коет. Ошол баягы өзүнүн определенный бир температурада 20 градус температурада 48 саат калыпта жатат. Калыптан чыккандан анан мындай кылып эшикке алып чыгып калыпка дагы күнгө коюп бир 3-4 саат коебуз бул жерге. Анан баягы өзүнө келип таза бышкандан кийин бул жака чыгарып коюп бересиз. Күнгө жийип. Жийип коет экен да туугандар. Көрдүңүздөрбү? Каягына киребиз? Бул жака өтсөңүздөр. Мына бул жанагы плита экен туугандар, көрдүңүздөрбү? Старый город деген, э? Старый город деген плита. Жакшы, аябай чоң экен. 15-20 адам иштесе бул жерде аябагандай көп көлөмдөгү брусчатка өндүрүлөт экен. Мында шагал. Бул жагынан бир көрүп алыңыз. Бул жагынан кирели. Таза шагал келет экен да? Негизги сырьёлорубуз ацеф, таза ацеф, таза шебендер. Шебен менен көрдүңүздөрбү? Ацеф. Жумуш мына жакта жүрүп аткан турбай? Жумуш ушул жерде жүрүп атат. Көрөлүшү кана. Бисмилла рахманрахим. Аралашып атат. Салам алейкум, кандайсыздар? Жакшыбы? Иш жүрүп атыптыр, э. Мурада эми наракта салып беребизсе бул вибрацияда аса мындай трамбовка болот да? Ооба. Бул кайсы свет, кандай брусчатка өндүрүлөт? Балдар арабик брусчатканы даярдап арабик? Арабикти даярдап атышат, ооба. Арабикти даярдап атышат экен туугандар. Көрдүңүздөрбү? Мына аралаштырып атат сырьёну. Ушул жерде жумуш процесси жүрөт экен да. Бул вибрация жасайт. Мына бүт баарын жийип атабы? Жийип атат. Азаматсыңар жигиттер, катыра бергиле. Мына жумуш
бар мынанда кылып тизип коёт экен. Бул эми ушунда кургайбы? Ушунда кургайт да, э? Э, ушул жерге могу даскаларга тизилип 48 саат ушул жерде кургайт. Ха. Кургап туруганан эшке чыгарылат. Анан сыртка чыгарылат. Анан эшке чыккандан кийин күнгө бир жума күнгө кургап туруп анан кардарларга сата баштайбыз. Күнгө кургагандан кийин, э? Күнгө кургагандан кийин. Тауна келгенден кийин сата баштайбыз кардарларды. Жакшы. Бул жакта өзүнчө бир команда иштейт экен. Нар жагында да команда иштейби? Э, нар жагында да бир команда иштейт. Өз-өзүнчө деген? Өз-өзүнчө. А те тиги жакта да бүт жийип коюпсуздар го? Бүт эле баягы резерв ээлерин күтүп атат брусчаткалар. Бая лотоктор ушул жакта жыйылганбы? Лоток бар жүрдүн баары тигил жакта жыйылган. Эми сиздерде кандай план дагы барбы? Жаңы матрицаларды, жаңы формаларды алып келип заказ беришти. Атайын ушул ишти баштагандан кийин мындан да өркүндөтүп, аха, жумуш орду мындан да көбөйтүп бул нерсени бир чоң чоң деңгээлге чыгарабыз. Деңгээлге чыгарганга аракет кылып атабыз. Машалла. Аябай жакшы. Бул эми алгачкы кадамдар. Алгачкы кадамдар. Алгачкы кадам мына. Баягы сиз көрсөткөн лотоктор го, э? Суу аккан лотоктор мына. Размерлери менен турат бул жакта. Размерлери менен? Размерлери менен, өңдөрү менен турат. Кардар каалаган өңүн алып кете берет. Карасаңыздар бордовый, карасаңыздар шоколад, карасаңыздар серый туугандар. Көрдүңүздөрбү? Тандап ала бересиздер. Бордюрлар, лотокчолор бүт баары бар экен. Мына. Бүт баары жыйылган туугандар. Көрдүңүздөрбү? Евро брусчаткалардын өтө сонундарын ушул жерде өндүрүп чыгарат экен. Мынал жагында көрүп коёлу, анан жыйынтыктайбыз туугандар. Өндүрүш негизи ушундай болгону дурус. Бул жакта да аябай жакшы өндүрүш болуп атыптыр. Охо, чоң команда иштеп атыптыр бул жакта дагы. Бул жакта да балдар кирпич коюп атышат. Кирпич коюп атышат. Да, баягы кирпичтер ушул жерде куюп атат экен. Команда иштеп атат, көрдүңүздөрбү? Мына, мына жумуш, мына өндүрүш сонун. Буларга тоскоол болбойлу. İşte katır vasıtı. Bakın Mike, siz gene rahatsızlık bildirem. Yeme cürümüz, ben uzat koyunuz, ben kaytayın. Biz bugün sizlerin kampanyanız tarafından bir gelikte önüktöş katarı. Yelge gerekli malumatı cetkirip verdik de oyluyum. Dağı buyursa, canı formalar kelse. Belki kiinki kvartallarda келип көрсөтөбүз. Же кийинки жылдарда келип көрсөтөбүз. Сөзсүз түрдө, сөзсүз түрдө. Буда ага чейин дагы жаңы формаларды алып келип койсоңуздар, а? Сөзсүз түрдө. Мына элдин суроо талабы күч, азыр бизге заказдар түшүп атат. Элдин табитине жараша формаларды алып келип, даярдап бергенге биз дайым даярбыз. Эл кызматындабыз. Эл кызматындасыз. Эл кызматындабыз. Так, телефондор дайым иштейби? Телефондор 24 саат иштейт. 24 саат иштейт. Шаар ичинде жеткирип берүү акысыз. Шаар шаар ичи Бишкек шаары жеткирип берүү акысыз. Акысыз. Усталарыбыз жетиштүү. Усталар да жетиштүү. Бүт кесипкөй усталар өзүнүн жумушун билген. Машалла. Кандай объем болбосун региондорго чейин Нарын, Атбашы, Ысык Көл, бул жагы Жалал Абадка чейин барып установкаланга даярбыз. Даярсыз да. Даярбыз. Сизге, сиздин жамаатыңызга ийгилик каалайм. Бир тыйын, бир сом тапсаңыздар дагы жараткан Алла Таала мага берекесин берсин. İşinizlerge ilgilik, hiç kaçan çarçabağınızlar. Çarçabağımız. Kollektifke ıntımak, raşkerlik kalayın. Rahmat sizlerge dağı. Amandıkta uçuraşalı. Tuğandar, sizler Tezkavar kanalından uşul videosun körgönünüzdörgü, like baskanınızlarga, jana komentari yazıp, jakındarga sunuştap koygonunuzdarga razıçılık bildirem. Buruşatkalar düğünösü. Evro buruşatkalar Bişkek'te, Dalışul Darek'te öndürülötüken bağırın görsöttük. Bizden razı olunuzdur.